Бисмиллахи рахмани. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Жапалактын Кеңеш айылындабыз. Кеңештен бул чыгарылышта кайниден бир өспүрүмдөрдү көрсөтөбүз, достор. Айтымына караганда, бир сындуу өспүрүмдөрдүн бир маалыматын жеткизебиз. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу сиздерге маалымат жеткизип баштайбыз. Кайна, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, досум, өзүң? Тынчсыңбы? Бир аз шамал болуп атат эми, катуураак, катуураак сүйлөйбүз, а? Жакшы, өзүң жакшыбы? Тынчпы? Evet. Өспүрүмдөр жаңылар келип атабы? Өспүрүмдөр жакшылар. Маалыматын бер, кани, биринчиден. Биринчи карадан баштайт экенбиз, а? Ооба. Эки өспүрүм чыгабы? Эки өспүрүм чыгат. А. Маалымат кунан, досум, жашы боюнча. Жашы боюнча кунан. Ооба. Тишин көрсөтөйүнбү? Тишин көрсөтүп койгон. Хай. Так. Могу гүзел экен, а? Ооба. Гүзел экен. Көкүрөк башы, достор. Көкүрөк башын көрүңүздөр, иншалла. Төрт казыгы тазабы? Төрт казыгы таза, досум. Мына, достор. Майлер колдору таза, досум. Төрт Тол. Тока көрө элек. Төрт казыгы тазабы? Ооба. Кандай, бул минип үйрөтүлгөнбү? Жок, Кани? мени үйрөтүп элек, досум, муну. Минип үйрөтүлө элек. Минип үйрөтсө уже болобу, мүнөзү жогушпу? Жок, досум, адамга. Каяк, Россиядан келгенби, кани? Ооба, Ростовдон келген, досум. Ростовдон келген, а? Ооба. Жаныбар, мына мойну башы узун. Баш түзүлүштөрү дагы өзгөчө, достор, көрдүңүздөрбү? Кочкор тумшук деп коебуз го. Казыктарын бир жакшылык көрсөң да, кайна. Ооба, жакты мына, досум. Кара Жакшы туяктарына. Көрсөт, досум, али кайра кайра. Анан байбилектери дагы жоон, достор, көрдүңүздөрбү? Жебитчи кандай, кани, жол жүрүп келген окшойт да бир аз, а? Же көккө чыктыбы? Жок, курукта эле турат. Бою канча дедик, бою? Я бою сайт эле өлчөдүк. Мына. 1.55тин үстү чыгат, а? 1.55тин үстү чыгат. 55. 60ка жетпейт го, 1.55тин үстү. 1.55тин үстү. Кай казыктары ям, досум, жакшы да тайды. Чай! Мындай энчи кыла турган экен да. Ушундай кармап тургун. Мүчөлөрү мына, мойну башы узун. Келечекте алики бир какканда ата тургандан болсо керек эми бир. Иншалла, көрөбүз мына. Башка багын көрүңүздөр жакындан. Мойнунун узундугун көрүңүздөр. Көкүрөктүн кеңдиги. Узундугу субагай. Сындаңыздар. Кайны, баасын айтайын бир келиштирип. Сайдылап кайга карабыз эле коебуз баасын, досум. 2700 коебуз. 2700 доллар, а? Соодалашыңыздар, достор. Баалашыңыздар. Айтылган баасынан кеми болот. Анан канилерде мындан да портер да токтоп турат, көрдүңүздөрбү? Доставка сөзсүз түрдө уюштурулат. Любой жерге жеткирип берүү жолдору каралат. 2700 доллар болду, а, биринчи номер, а? 2700 доллар, досум. Аха. Мынауга сразу эле өтө берели ушундай турушунда. Кандай дейсиң, кани? Ооба. Торунун маалыматын берели андан кийин, а? Мына, достор. Портерге мындай салыштырып көрүңүздөр. Боюнун бийиктигин, анан кармап жетелеп көрсөсүң, а, кани, а? Мына, сырткы аяктын кеңдиги. Мына, достор. Тору кашканын маалыматын бердим, баштайлы. Кани, айта бер. Е, бул дагы Жекеде. Жазга кунан эсеп, досум, уже мына кунан эсеп, 2 жаш. Бирок тиш сүрө элек, досум, кай. Тиш сүрө элек. Ооба. Бирок бою бийик го негизи, а? Бой 1.60 таза чыгат мунун. 1.60 таза. Ооба. Таза чыгат 1.60. Мына сөөк баштуу мүчөлөрүн бир көрүңүздөр. Сыны башка бага мына. Жаш тууралуу кунан, а? Ооба, кунан, бирок тиши сүрө элек. Көрсөтүп коелучу эле, досум. Ушул жерде тишин ачкын. Андан кийин жетилеп көрсөтөлү. Ооба. А, болду, болду, болду. Көрдүңбү? Болду, болду, а, болду. Кеңири. Мойну башы дагы бийик экен. Ооба. Мойну башы узун. Көкүрөктүн кеңдиги. Төрт казыгы тазабы? Казыгы таза тайдын, досум. Бир жетелеп көрсөтөлү эми, а? Минип үйрөтүлгөн эмес бул дагы. Жок, мени үйрөтүлгөн эмес, өпөктөң, досум. Алган адам үйрөтөт, а? Ооба, алган адам өзү башынан тарбия бере берет да. Мөлдөн. Көлдөн тарбия берет. Жаныбар мына. Мына, достор. Көрүңүздөр. Өспүрүмдөрдүн бир сындуусу чыкты. Энчи бабы чыкты, достор. Анан баалары дагы жөндүү айтылып атат, иншалла. Тору жакшы нерсе болуп жатат. Мойну башы узун. Кайны, ушунун бою бир. 1.60. 60 таза дедің, а? Ооба. 1.60 таза чыгат. Кайны кайманаты кандай эле ушунун? Кайманаты Алай, досум. Алай. Ооба. Алай по кличке, а? Ооба. Жебичи? Жебичи зор, досум. Ден соолугу? Таза. А, мына бер, бирөө кайтара бер. Так та, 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 жаным. Мына алдыңыздарда по кличке Алай, достор. Эми бул жагын алган адам иншалла бир сабыр кылып багып, энчи кылып караса, кандай ат болорун көрөсүздөр. Токтой бер, токтой бер. Ден соолугу жакшы, а? Ден соолугу зор, досум. Жебичи жакшы. Зор. Алайдын баасын айт, кани, бир келиштирип. Алайдын баасын 300 Эл миңге коебуз. Сурай турабыз. 300 000 сом? Ооба. 3400 доллар болот, а? Ооба. 3400, 3500 доллардын тегереги болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан кеми болот, достор. Доставка дагы уюштурулат. Соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Кайны, соодаңы берсин. Рахмат, достор. А, бир жакшы ат алам деген адам келсин, соодалашып көрүңүздөр. Доставка бар, достор, любой жакка жеткизип берип, жолдору каралат, иншалла.